Assalamu alaikum. Урматтуу биздин каналдын жазылуучулары. Бүгүн сиздерге ушу балыктын орточо салмагы канча экенин билиш үчүн кандай кылып ошону билет деген суроого жооп берели деп сиздер үчүн ушуреки бүгүнкү съемканы тартып атабыз. Здравствуйте, уважаемые наши подписчики нашего канала. Сегодня хотим снять средний вес рыбы, как это делается, чтобы вы все посмотрели и узнали. Для начала, мы чуть-чуть корм даем, рыбы приходят сюда, вот они вот уже начали. Но до этого мы подготовили вот такую бочку. Эта бочка, значит, с водой на весах, на нулях. Теперь сюда будем сейчас рыб ловить и ложить в эту бочку и потом снимем средний вес. Вот в этой бочке сейчас будем набирать, в данное время 16 килограмм, будем набирать до 26. 26 килограмм наберем, потом будем эту всю рыбу оттуда высчитывать, сколько хвостов будет. Маржана, мен көргөзгөндөй кылып чачсаң? Вот, на весах показывает 27,8 килограмм. Теперь мы это все обратно считаем и бросаем туда в воду. Урматтуу биздин каналдын жазылуучулары, силерге мынакей азыр балыкты бияка салдык. 28 килограмм болду. Ошол жердеги бочканын ичинен азыр канча балык чыгат, ошону кайра санап тияка салып атабыз. Средний вес кандай чыгат? Средний вести чыгарыш үчүн ушинтип балыктардын баарын бияка салып, анан бияктан кайра тияка чыгарабыз. Сейчас в данное время, друзья, мы положили рыбу сюда, взвесили, мы вам показали. Теперь оттуда высчитываем хвосты, сколько хвостов. Потом еще покажем, как нужно будет это все считать. Пока вот такое хозяйство. Знаете же. Все горит, ночь, дождь идет. Не ночь, а вечер. Когда ночь наступает, их кормить нельзя, рыб. И когда, допустим, если сверху какое-то хозяйство копает яму у себя, ремонты какие-то, и вода грязная, тогда кормить не нужно их, потому что они не видят и не кушают. Они кушают, когда видят. Это хищники рыбы. Радужная форель. Шуреки форельдерди, эгерде момдай күн кирип кетсе, кичине күгүм кирип, караңгыраак болуп калса, жем бербегиле, эгер жетишпей калсаңар. Анткени жемиңер жөн эле агып кетет. Булар деген мындай көрүп жеген балыктарда форельдер сначала көрөт, анан жейт. Ошон үчүн күн кирип кете электе, түн болуп кала электе бериш керек, же болбосо эртең менен күн чыккандан кийин бериш керек. Ушундай да. Анан эгерде жогору жакта бир кошуналар хозяйствосын оңдойт элем, тазалайт элем, казат элем деп анан сулар, мындай ылай сулар ага турган болсо, ал убакта дагы эч качан балыктарга жем бербегиле. Анткени балыктагы берген жемдериңер жөн эле агып кетет, балыктар жебей калат. Булар ошо көрүп жейт. Анан жанагындай тоолордун жээгине жазалат хозяйстволор
балык чарбалары. Ошол убакта кээде жазында бир 10-15 күн катары менен жанагындай кир суулар агат. Кир суулар акканда балыктар сразу не болот? Жер суунун түбүнө, көлдүн түбүнө түшүшөт булар. Анан эгерде эми ар кандай болот? Кээ бирлери кичирээк болсо жабыралардын баары забиваться этип калат да. Жабыралардын баарына такалып антип мынтип өлүшү мүмкүн. А кээ бирлери болот, жөн эле ошол жерден жатып ага ылай кеткенден кийин кайра чыгышат. Так, ребята, наши закончили. Мы вам сейчас скажем, сколько штук получилось. 161 хвост вот в этой бочке, 28 килограмм и 700 грамм. Сейчас мы ее высчитаем и скажем в среднем, какой вес в этом бассейне у рыб. 178 граммов. 178 граммов. Теперь смотрите, мы их привезли. Вот в том бассейне у нас вышло 192, потом 197, здесь 178 средний, да? Ну, в среднем можно сказать, что они где-то весят 180 граммов. Эти 180 граммов, вот смотрите, что, как нужно вывести эти 180 граммов. Например, 28 килограмм рыбы мы разделили на 161 хвост. И у нас вышел в среднем вес 178, ну 180 граммов. Вот так вы легко можете все это посчитать. В данное время ужинают наши рыбки. Это вот сейчас я что хочу сказать. Мы это положили 25 чего там, января. Правда? 25 января, сегодня 11 февраля. Вот считайте, еще месяца нету. Они уже нормально прибавили. Это где-то грамм 60 прибавили. Примерно, да? 130 болса, 190 болса, 60 граммда в среднем. Мына, урматтуу бир туугандар, достор, биздин каналдын жазылуучулары, көрүңөрбү? Балыкты деген мындай кылдык да, балык тетик бочка салсак 28 килограмм болду. Аны деген ичинен алып чыгып кайра салсак 161 балык чыкты. Ошо 28 килограммды 161 балыкка бөлсөк 180 грамм примерно балыктын веси средний чыкты. Ушинтип эсептелет средний вес. Түшүндүңөр да? Вот. Благодарим вас за участие. Как нужно было, значит, средний вес рыбы вывести. Мы вывели с вами. Всех благодарю. Всем ассаламу алейкум. Счастья, благополучия в обоих мирах. Урматтуу биздин каналдын жазылуучулары, мына азыр баардыгын көрдүк, ченедик, айттык, түшүндүрдүк. Эми ошо жана каналдын подписация деген кнопкасын басып, лайктарды коюп, комментарийлерди жазып, анан башкалар менен бөлүшүп түшүндүрүп койгула. Кыргызстанда кыргыз чарбасы, кыргыз балык чарбачылыгы өсүш керек, өнүш керек. Канчадан бери айтып келатам, дагы эле айта берем, эч качан андан мен чарчабайм. И всегда айтам, биздин Кыргызстанда ар дайым балык чарбасын өстүрүп, өндүрүп, өнүктүрүп, дүйнө жүзүндө форель дегенде, кыргызская форель деп, жанагы биздин чет мамлекеттеги биздин бир туугандар ошону билип жүрүш керек да. Уважаемые братья и сестры, сегодня мы закончили, как нужно определить средний вес рыбы. Мы вас благодарим. Лайк, подпишитесь на кнопку, нажмите, пожалуйста, на кнопку подписаться, ставьте лайк, советуйте другим тоже, делитесь, пусть посмотрят в комментариях, обязательно в комментариях, ладно? Обязательно в комментариях пишите, обсуждайте, задавайте вопросы. Мы на все будем, иншаллах, отвечать, стараться, как нужно кормить рыб. Многие спрашивают, для чего вот эта сетка, например, сверху, которая, да? Это против рыб. Например, есть бакланы, есть аисты. Против них мы вот такое придумали, сделали, все. Рыбы внизу растут, сюда птицы не попадают, и никто их не уничтожает. Слава Аллаху миллион раз. Морите жиптерине, бул эмне болгон жиптер дейсиңер, бир туугандар, бул жиптер жана балыктын үстүнөн келген баклан, аист деген арганда карга-парга окшогондордун баары келип, ушулардын баарын алып кетип, жеп жыргашат. Анан ошондой болбосун деп мындай кылып ойлоп таап, тигип мындай кылып, оңой эле жип менен эле жана пресстин жибинен алып туруп эле жакшынакай кылып тартып койгонбуз. Эми Аллага триллион раз шүгүр, эч кандай чымчыгы да келбейт, башкасы да келбейт.
мына момундай кылып койгом. Силер деле ушинтип койгула өзүңөрдүн балык чарбаңарда. Эч нерсе болбойт. Анан тамагын ушундай жешет булар. Мишага чоң рахмат, Марска чоң рахмат, жардам берди бизди. Бүгүн боореки съемканы жасаганга баардыгыңарга чоң рахмат. Эмки жолукканга чейин аман эсен тургула. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. До следующих встреч. Всех благодарим.